Саламатсыңарбы, урматтуу достор, Кудайдын ырайымы тынчтыгы силер менен болсун. Мен силер менен балдарды Ыйса менен тааныштыруу деген тема менен бөлүшсөм. Ушул теманы ачып берүү үчүн жазууну карасак. Марктын жакшыларынан 10-бөлүм 13-14 аятта. Ыйса колун тийгизип койсун деп, кээ бирөөлөр ага балдарын алып келишти. Бирок шакирттер аларга тоскоолдук кылышты. Муну көргөн Ыйса ачууланып, аларга мындай деди: "Балдардын мага келүүсүнө жол бергиле. Аларга тоскоолдук кылбагыла. Анткени Кудайдын патшачылыгы ушундайлардыкы." Мен бир жолу ушул балдарды чогултуп суроолорду бердим да. Мисалы үчүн суроо бердим: Кудайды ким деп эсептейсиңер? Кудайды тааныйсыңарбы? Ыйса силер үчүн ким? Ыйсаны тааныйсыңарбы? Ыйык рух силер үчүн ким? Ыйык рухту тааныйсыңарбы? Деп суроолорду берсем, ар кандай жооптор болду да, бирок ошол жооптор мени канааттандырган жок. Тескерисинче өкүндүрдү. Себеби ал балдар биздин жыйындан, кичинекей кезинен бери төрөлгөндөн биз эле чоңоюп келе жаткан, ошол жыйындарга катышып, ошол жекшембилик кызматтарга катышып, ушул жыйындын жашоосу менен жашап өсүп келе жаткан балдар болчу да. Анан мен ошол суроолорду бергенде ошондо менде ойлор пайда болду. Жекшембилик мугалимдер ошол балдарга кандай үйрөтүп атат, же ошол үйрөткөндөрүн ошол балдар ой жүгүртпөйбү, же ата энелери ошол балдарынан сурабайбы, же ата энелери ушул Кудай жөнүндө балдарынан сурабайбы депчи. Ошондой бир ой жүгүртүүлөр болду да. Анан кийин таң калдым. Мисалы үчүн алар Кудайды кандай элестетесиңер десем, ар кандай элестетишет экен да. Бирөөлөр айтат экен, асмандагы бир чалга окшош, аксакалчан, бирөө ушундай таяң кармап отурат, ушул тура эмес кылсаң башка чаап, ушу тура кылсаң мактап депчи. Бирөөлөр айтат эти, булуттун арасында жашынып алган бир мындай киши деп. Ушундай же болбосо бирөөлөр айтат тиги планеталардын бүт баарын кармап турган бир чоң киши деп, ошондой деп ойлонушат экен да. Ошол Кудайды ким деп таанып билесиңер десем, ошондой ар кандай сүрөттөп берип атышат да. Анан Ыйсаны ким десең, Ыйсаны дагы мындай жакшы айтып бере алышпай, ушул мындай куткаруучу деп эле айтып берип атышат. Бирок деген ал эмне үчүн куткарган, эмнеден куткарган десең, ошол кээ бир суроолорго жооп бере албай калып атышат да. Анан ыйык рух жөнүндө сурасаң, ыйык рух жөнүндө такыр түшүнүк жок. Анан бул негизи ушул Кудай атанын ушул Кудайдын ким экендигин, анан Ыйсанын ким экендигин, ыйык рухтун ким экендигин ушул биз жыйында ошол балдарга ушул терең мындай түшүндүрүп ачып беришибиз керек. Ата энелер ошол балдарга ушул чындыктарды ачып бериш керек. Анткени балдар туура ишенип, ошол ишенимин фундаменти туура болуп, анан ошол Кудайды таанып билүүгө өсүш керек да. Ошондуктан биз ойлойт экенбиз, ушул жыйында жүрсө эле, кызматтарга катышып жүрсө эле, булар уже Ыйсаны таанып калды, Кудайды таанып калды, ыйык рухтун жетеги менен жашап атат деп ойлоп алданып калышыбыз мүмкүн экен. Ошондуктан урматтуу достор, ушул балдарыбызга көңүл буралы, балдарыбызга ушул жакшылап Кудай ата жөнүндө, жаратуучу жөнүндө, Ыйса жөнүндө, ыйык рух жөнүндө балдарыбызга түшүндүрүп берели. Ушулорго атайын убакыт бөлүп, суроолорду берип, кызыгып балдардын ички дүйнөсүндө Кудай жөнүндө кандай ой жүгүртүп атат, кандай түшүнүп атат, кандай кабыл алып атат, кандай ишенип атат, ошол жөнүндө ушул ой жүгүртүүсүн байкап, ушул суроо сурап билип, анан ошол Кудайдын сөзүнүн негизинде ушул балдарга жакшылап туура үйрөткөнгө аракет кылалы, урматтуу достор. Анткени балдар биздин келечегибиз, балдар кийинки муун, балдар кийинки Кудайды таанытып билчү, дүйнөгө кызмат кылчу инсан болуп чоңоюшат. Ошондуктан ошол балдарыбызга бир эле өзүбүз эле маалымат алып, өзүбүз эле Кудай жөнүндө билип алып эле жүрө бербестен, ушул балдарыбызга дагы туура үйрөтөлү, балдарыбызга дагы ушул туура мурасты өткөзөлү. Ошондуктан урматтуу достор, ушул балдарыбызга жакшылап көңүл буралы. Эгерде балдарыбызга көңүл бурбасак, балдарыбызга кызыкпасак, балдарыбыз балким туура эмес ишенип алып жүргөндүр, балким туура эмес ой жүгүртүп жүргөндүр. Эгерде балдарыбыз туура эмес ишенип, балдарыбыз ушул ишеними жакшы эмес болсо, мындай ойдогудай болбосо, ыйык китептин айткандай болбосо, анда балдарыбызга кызыкпасак, сурабасак,
ошол балдарды үйрөтпөсөк анда биз балдардын Исага келүүсүнө тоскоол болуп калат экенбиз. Тоскоолдук кылып карама каршы кылган болуп экенбиз. Биз эми атайылап тоскоол кылбайбыз. Мындай сен окуба, сен түшүнбөй эле кой, сен билбей эле кой депчи. Бирок деген биз балдарга көңүл бурбай, балдарга кызыкпай, сурабай, ошол ишенимибиз чын эле кандай чындык боюнча туура эле ишенип атабы деп сурабай, кызыкпай койгонубуз биз Исага келүүсүнө тоскоол кылган болуп экенбиз. Ошондуктан урматтуу достор, ошол балдарыбызга көңүл буралы, ошол балдарыбызды Исага алып келели, Иса менен тааныштыралы. Ошол Исаны таанып билсе, ошол чындыкты таанып билсе, ошол жакандын катында жазгандай балдарымдын чындык жолунда жүргөндөн, чындык жолун көргөн, жолунда жүргөнүн көргөнүмдөн өткөн кубаныч жок деп айтат да. Ошон үчүн ушул биз аябай кубанабыз, кубанычта болобуз эгер балдарыбыз чындыкты таанып билип, чындык боюнча жашаса. Ошол урматтуу достор, балдарыбызга көңүл бурабы, балдарды Иса менен Исаны